Барыңыздарга салам. 2-3 жылдан бери тренд болуп келе жаткан стакандагы торттун рецепти менен бөлүшөм. Cake to go деп аталат. Кыргызчасы стакандагы торт. Же болбосо торт в стакане деп айтсаңыздар болот. Трайфлга окшош десеңиздер, бунун дагы өзгөчөлүктөрү бар. Анткени үстүнө кез келген жазуу же болбосо рисунакты тартып, бента торт сыяктуу өзүнчө бир кооз оформление кылып берсеңиздер болот. Биринчи эле ягодный начинкасын жасап алабыз. Бизге клубника, сахар, суу, анан крахмал керектелет. Азыр клубника менен сахарды түбү калың посудабызга салып, отко коюп коебуз. Андан кийин сууга крахмалды кошуп, аралаштырып даярдап алабыз. Клубникабыз эрип, сахары да эрип, суусу тартылып баштаганда крахмал сууну кошуп, жакшылап аралаштырабыз, жанынан чыкпайбыз. 1-2 минуттан ичинде эле өзү коюу болуп баштайт. Ошол кезде алып койсоңуздар болду. Биздин начинкабыз даяр. Комнатный температурага коюп, жакшылап муздатып алабыз. Андан кийин крем жасайбыз. Бул жерде творожный сыр, сливки, сахар, бардык керектүү өлчөмдөрүн мен описанияга жазып коем. Муну жакшылап миксер менен аралаштырып даярдап алабыз. Эми бизге бисквит керектелет. Мен болсо ушундай бента торттун бисквитин колдондум. Бисквитти кантип жасайм десеңиз, менин YouTube каналымда бента торттун рецепти бар. Ошол жактан карап жасап алсаңыз болот. Бир бента торттун бисквитин алып, блендерге салып, жакшылап майдалап алабыз. Негизи 2 вариантта да кылса болот. Бисквитти майдалабай, торту сборка кылгандай кылып, стакандын өлчөмүндөй кылып кесип алып дагы үстүнө сборка кылсаңыздар болот. Ал эми ушинтип майдалап да кошсоңуздар болот. Бизге ушундай стакандар керектелет. Азыр сиздерге түшүнүктүү болуш үчүн мен таразанын үстүнө коюп, бир стаканга канча кетет, ошонун бардыгын көргөзүп берем. Негизи көз өлчөмдө деле кылсаңыздар болот. Бир стаканга 10 грамм крошка, 20 грамм крем, андан кийин 20 грамм начинка кылып, ошентип очередь менен кайталап кылсаңыздар болот. 1-2 грамм ашып кетсе, эчтеке болбойт. Видеодо көргөзүп жаткан стакандын объему 140-150 мл. Эгер сиз сатка коем десеңиз, 200 мл стаканды алсаңыз туура болот. 200 мл стакан таппагандыктан ушул стаканды мен колдонуп жатам. Ал эми 200 граммга канча кетет, мен бардыгын описанияга жазып коемун. Бисквит, крем, начинка кылып, очередь менен баарын салып алгандан кийин үстүнө жакшылап крем толтуруп, спатуланын жардамы менен жакшылап үстүн тегиздеп чыгасыздар. Бул торт в стаканынын өзгөчөлүгү, үстүнө кез келген жазуу же болбосо рисунак тартсаңыз болот. Ошол үчүн үстүн сүртүп тегиздеп алабыз. Азыр сиздерге көз өлчөм менен дагы кол менен жасап көргөзүп берип атам. Ушинтип начинка, крем, бисквит кылып, сборка кылып алсаңыздар дагы болот. Мына биздин стакандар даяр болду. Эми надпись жазабыз. Биринчи ак крем менен жазып алабыз. Эмнеге ак крем менен жазабыз десеңиздер, биринчиден объем берет, экинчиден туура эмес жазып алсаңыздар, алып таштап, үстүн тегиздеп кайра жазганга жакшы ыңгайлуу болот. Эгер сиз түз жаза албайм десеңиз, биринчи шпажканын жардамы менен жазып алып, андан кийин ак крем менен үстүн бастырсаңыздар болот. Мына мага надпись жакпай калгандыктан кайрадан үстүн алып таштап, тегиздеп, кайрадан жазып жатам. Эми үстүнө кара надпись менен жазып берсеңиздер болот. Кремиңиз катуу, суюк болбош керек, комнатный температурада болушу шарт. Ушинтип жазып алабыз дагы. Андан кийин үстүнө кооздукка кызыл крем менен жүрөкчөлөрдү коюп чыгабыз. Негизи кара, кызыл кремдер булар торттун бетине өңүн чыгарып жиберет. Ошол үчүн дагы биринчи ак менен жазып алып, андан кийин үстүнө кара башка өңдөгү надписти жазып алсаңыздар жакшы болот. Ошондо торттун үстүнө өзүнүн өңүн чыгарып жибербейт. Азыр сиздерге кандай краска колдоном, ошол жөнүндө айтып берейин. Караңыздар, кызыл красканы көргөзүп жатам. Ушундай жазганда узун болуп үзүлбөй, түз болуп жазылыш керек. Ошондо аябай кооз жазылат. Кремиңиздин температурасы комнатный температурада болушу шарт. Азыр мен кайсындай краскаларды колдоном, ошол жөнүндө айтып берейин. Кызылга ушундай Vivid деген красканы колдоном, халал сертификаты бар. Андан кийин кара өңгө Guzman деген жирорастворимый сухой красканы колдоном. Ушул красканы колдонсоңуздар торттун бетине кара өңүн чыгарып жибербейт. Сиз ушул Guzman краскасын колдонуп көрүңүздөр. Мына биздин десерттер дагы даяр болуп калды. Бента торт сыяктуу үстүнө кез келген жазуу же болбосо сүрөттү тартып кардарыңызга сунуштасаңыз болот. Кандай кылып упаковка кылабыз десеңиздер, капкейкинин коробкасына упаковка кылып, жанына бента торт
коюшуп же болбосо капкейки кошуп бокс кылып дагы чыгарсаңыздар болот. Видео пайдалуу болсо менин каналыма катталып, лайк басып, комментарий жазганды унутпаңыз. Анткени эч бир кондитер айтпаган рецепттер жана ошондой эле пайдалуу кеңештер менен бөлүшөм. Сөз жасап көрүңүздөр, аябай даамдуу болот.